телекөрүүчүлөр, эфирде мисал үчүн программасы жана мен Өмүрзак Азим Кулов алып барам. Бүгүнкү биздин коногубуз Шавкат Атаханов агайыбыз келип отурат. Тарых илимдеринин кандидаты. Бүгүнкү күндө ушул 30-40 жылдан бери ушул илим тармагына өзүнүн өмүрүн арнап келген агайлардын, илимпоз окумуштуулардын бири. Анда сөз башынан болсун агай. Мына ушул мен сизге ушул илимпоз катары мындай суроону бергим келип отурат да, бүгүнкү күндө кыргыз окумуштуулардын, Кыргызстандагы окумуштуулардын бүгүнкү коомго көз карашы кандай? Ушул нерседен баштайлычы, андан кийин баягы илим, билим жаатында алек болуп аткан кадамдарыңызга үңүрөбүз. Эми азыр бардыгыбызга белгилүү, Кыргызстан бир татаал тарыхый бир учурду баштан өткөрүп атат. Ошондуктан азыр коомдук илимдин өкүлдөрү катары биз дагы ошо коомубузда болуп аткан бул татаал процесстерге тыкыр көз салып отурабыз. Албетте кээ бир жерлерде сүйүнсек, кээ бир болуп аткан процесстерге, кээ бир болуп аткан процесстерге, кубулуштарга ичибиз ачышып, мындай көңүлүбүз толбой турган жерлери бар. Мисал үчүн, Кыргызстанда акыркы 25 жылдык тарыхында 3 жолу мамлекеттик төңкөрүш болду. Бирок улам ошо болуп өткөн төңкөрүштөн кийинки саясатчыларыбыз же кийинки муун саясатчылары бир сабак чыгарбай, дагы ошо өзү мурунку ошо өлкө башчылары катары ошолор жол берген катачылыктарга жол берип атат да. Бул улам мамлекеттик төңкөрүүлөр кайталанма процесс болуп атат, болуп атат да. Анан биз коомдук илимдердин өкүлү катары ошо мамлекет башчысы жүргүзүп аткан саясатты, анын айтып аткан сөзү менен кылып аткан ишин дал келбестен ошо мүчүлүктөр башталганда эле билебиз. Бирок биз ошону эмнегедир биздин кыргыз коомчулукта илимпоздордун мындай орду билинбей жатат да, мына ошо жаатта. Эми 5-6 ошо Бишкекте жашаган мына саясаттануучулар же башкалар эксперттерибиз айтат. Бирок алар дагы өзүнүн мындай коопсуздугунан улам, мындай сылык кылып, ошондо же жыл салдатып мындай коркуу сезимдери бар, билесиз да, аны билип турабыз. Тагы айта албай, же айтса дагы ошо бийликке келген адам анын мындай укпай, укса дагы аны кандайдыр туура түшүнбөй, ага куугунтук кылган учурлары болгон да. Ошон үчүн мына ошо болуп аткан коомубузда болуп аткан процесстерге, кубулуштарга илимпоздордун мындай так ошо адам бийликте түргөн мезгилде ачык айтышы өтө татаал болуп калды да. Ошондон биздин илимпоздордун мына ошондой процессте актив жүрүп аткан мезгилде ордубуз билинбей жатат. Билинсе дагы өтө бир кандай бир мына көңүл бурулбай, ага басым жасалбай деле калган мезгилдер болуп аткан сыйта, мисалы. Мына ушул мисалы тарыхчы катары айтсаңыз, мына ушул тарых илимдеринин кандидаты катары айтсаңыз, бизде азыр мына көпчүлүк саясатчыларыбыз, коомдук ишмерлерибиз, эксперттер деген мындан тиги жамгырдан кийинки жааган козгарындай эле көбөйүп барат. Азыр ар бир адам эксперт, тарыхчы дегендей. Мында илимпоз катары айтсаңыз, мына ушул биздин мамлекеттик башкаруу, ушул 30 жылдык биздин эгемендүүлүк тарыхыбызда сиздин жеке илимпоз катары оюңуз кандай да? Мисалы бизге кандай башкаруу жагат деген сиз ойдо калдыңыз да, ушу 30 жыл убакыттан кийин. Кошуна өлкөлөрдү, башка өлкөлөрдү мындай карап анализ жасайсыздар да тарыхчылар туурабы? Сиздин көз карашыңыз да? Менин көз карашым, бизде ошо парламент башкаруу жакшы эле. Себеп дегенде кыргыздардын бул улуттук менталитетке дал келет. Анткени байыркы мезгилден баштап кыргыздарда мына бардык эң маанилүү чечимдерди кеңешип туруп кабыл алышкан. Элди курултай. Эми азыр курултай бизде
ошо парламент болуп атат да. Ошондуктан бул жерде парламентте орду парламентаризм жакшы эле. Бирок бизде ошо парламент башкарбай бизди дагы эле ошо президент башкарып калып атат. Себеп дегенде ага 2-3 жипти берип коюп атабыз. СМБ дегенде. Анан берики өтө маанилүү тармактарды. Тиги Ген прокуратура дегенде бергенден кийин бечара бир президентте ишмердүүлүгүн сындаган же өкмөттүн бир ишмердүүлүгүн сындаган адамды сразу ошо берки күч органдары аркылуу шылтоо табып, жоопкерчиликке тартып, ошондуктан негизги ошо мен ойлошумча ошо парламентаризмди өнүктүрүү үчүн ошо президентти колдо болгон ошол укук коргоо органдарын анын полномочиясын алып парламентке бериш керек. Парламентаризм мына Кудайга шүкүр мен муну салыштырып көрөм, кошуна мамлекеттерге салыштырмалуу бизде эмин эркиндик, демократия бар. Туура. Бул чоң жетишкендик. Англиянын улуу бир инсаны, Улуу Британияны көп жылдар башкарган Уинстон Черчилль деген адам. Билесиз. Ал адам айткан, ал эң жаман көргөнү демократия болгон экен. Бирок ал айтат, демократиядан эң жаман бул демократия. Бирок башка жол жок. Башка жол жок. Себеп демократия эмне? Бирөөнү сындаш эмес. Ошо бюджет каражаттарды өз эмне бөлүнгөн жериге жетип берип атканы мындай ачык айкындыгы жетип барып атат. Эл карап туруш, көрүп туруш керек. Ар бир тиын-кече мен төлөгөн налогтон бюджет түзүлөт. Ошо бюджеттин акчасы каяка кетип атат? Мен билбейм. Анан ошо берики мына берики көрүп атабыз да, мына жашап атабыз айыл өкмөттөрдө же мына шаардык бюджетте тендер деген балекет бар. Бардыгыбыз окуп жүрөбүз да, кандай өткөрүп атканын. Мен мына налогду тамбайлап. Ошондуктан бул тендерный комиссияга, налоговый инспекцияга, таможня ишканаларга жумушка келген баардык жаштар ошого умтулат. Эң өкүнүчтүүсү илимге өзүнүн өмүрүн арнай турган жаштар өтө эле аз да. Мисалы башка мамлекеттеги кесиптештериңиздердин социалдык маселелери кандай? Мисалы башка кошуна, мисалы Өзбекстанда алайлы, кошуна мына Казакстанда алайлы, Тажикстанда алайлы дегендей башка мамлекеттердеги ушу сиз сыяктуу окумуштардын абалы кандай сиз ушу байланыштар бар дегендей, мисалы алар кандай жашайт, алар кандай аракетте болушат, алар кандай салымдарын кошуп атышат, ага жараша кандай жооптор болуп атат мамлекеттен, шуну байкап көрдүңүзбү бизге салыштырмалуу? Абдан маанилүү суроону бердиңиз. Мына Өзбекстанды жаңы президенти бийликке келгенден кийин мына аларда чоң өзгөрүүлөр болду. Мен диссертациямы кандидатский мен кети жактыргам. Ошон үчүн Өзбекстанда илимпоздор менен өзүмдүн кесиптин ээлери менен байланышым постоянно тыгыз байланышыбыз бар. Ошол жаңы президент келип илимпоздордун айлыгы кеткен көтөрдү 2 эсеге. Мурда абалы кудду биз сыяктуу эле. Ошо илимдер академиясынын ошо бөлүмүнө кирсең, курук стол, бир стул, анан бир сайыл убагындагы стол, анан атам замандан калган шкафтар бар болчу да. Анан тиги ошо жерде иштеген илмий кызматкерлер мындай эптеп-септеп күн өткөнү келип кетип жүргөн эле. Азыр мына байланыштарыбыз бар. Мындай болуп атат да 40 000, 45 000 тегерегинде айлык алып атат. Сом го. Эми мен өзүңүзгө айткан уялам. 10 000ге жетпейт. Жок. Эми ошо жетпеген айлыкка бир жаштарды мына илимий алектен деген айсаңдагы биринчи айлыкты алганда экен кетип калат да. Себеп деген ар бир адамдын табий муктаждыгы бар. Эсир мезгилинде кандай болчу сиздердин абалыңыздар? Эсир мезгилинде кандай бир эми эсир мезгилинде өзгөчөлүктөр бар эле? Өзгөчөлүктөр жакшы эле болгон, илимге көңүл буруп турулган. Эсир өзүнүн илими менен ошо дүйнөдө экинчи орунга чыккан да. Экономикасы боюнча. Илим менен өндүрүш бирге болуп, ошон үчүн эсир өнүккөн. Эми мына мен 2018-жылы Германияга бардым. Ошо илимий багытта. Анан ошол жерде борбор бар.
Ошо илмий да мен 3 ай стажировкада болдум. Анан мен биринчи барган күнүм илмий бордун директору мени көрүп, учурашты, сүйлөштү. Анан сиз кетпей туруң деди да. 1 саат ичинде ошо банкка барып, мага ошо бериле турган стипендиям сразу алып келип анан колумга берди. Биринчи. Иш баштай электен мурда. Башта электен бурда. Мына илимге болгон көңүлдө. Анан буларды стипендиясын алгандан кийин, эми ачыгын айтыш керек. Эмне башка бир социалдык проблема ойлобойсуң да. Жегени курсагыңга акчаң жетсе, жашаган акчаң жетсе, кийим-кечекке, бакыраңга жеткенден кийин, өзүңдүн өмүрүңдү, өз убактыңды бир гана иш илимге арнайсың. Ошондуктан эми айтабыз да, эми оңолуп калабыз, эми жакшы тилек кылган жакшы. Тилек жакшы. Бирок курук тилек менен биз өнүкпөй эткенбиз да. Анткени мына немистер 2-нчи дүйнөлүк согушта жеңилип талкаланып калган эл. Даже ошо өздөрүнүн мына талкаланган турак жайларын, экономикасын көтөрүш үчүн эркектер жетпей Турциядан мигранттар барган. Ошончо азыр эң көп диаспора түрктөр эсептелет Германияда. Мына ошо талкаланган Германиянын кайра эң дүйнөнү өнүккөн 4-нчи экономикасы көтөрүп чыкты да. 4-нчи экономикасы азыр дүйнөдө Германия. Германия. Эми Кудайга шүкүр, бизде андай талкаланчу согуш болгону жок. Бирок биздин ошо өнүкпөгөн негизи себеби бизде илим, билим өнүкпөй жатат да. Азыр эми ушул өзүңүз байкагандай мына 3 чоң төңкөрүштөн кийин деле мисалы азыр оңолуп кетебиз деген өзүңүздүн бир илимий көз карашыңыз себептегенде бүт соц тармактарга деле бүт гезит беттеринде ушул окумуштуулар тарых илимде өзгөчө тарых эми тарыхчылар бул мыкты эксперттер да, мыкты баягы башкаруучулук базаны же болбосо Кыргызстандын эле эмес, дүйнөдөгү бир баягы алмашууларды, глобалдык алмашууларды, бийлик алмашууларды өз жоон теризи менен сезген профессионалдар болуп эсептелинет да тарыхчыларчы. Ошон үчүн мен кайра ушул суроону берип атканын себеби мына ушул 30 жылдын ичинде биз күч менен басып алуу, акча менен бардык маселелерди чечүү деген бир адатты өзүбүздүн психологиябызга, аң сезимибизге сиңирип алдык да. Эми сиздер мисалы байкадыңыздар да, эми биз кандай жол менен кетишибиз керек демек биз эми кийинки мисалы кадамдарыбыз. Мына кече жакында эле мына ушул парламентаризмге каршы, шайлоонун добуштарына каршы биз дагы бир мамлекетти ары бери кылып алдык. Сиздин окумуштуулук көз карашыңыз, биз кандай жолго багынып беришибиз керек эми өсүп өнүгүш үчүн? Мен ойлошумча 30 жылдан бери мамлекет башчылары элди жалган менен башкарды. Биринчи биз жалгандан качышыбыз керек. Жалган айтуудан качышыбыз керек. Жалган айтуу, жалган саясаттан качышыбыз керек. Себеп дегенде ылдыйда отурган жетекчи, жогоруда отурган жетекчи жалган маалымат берет. Ал жогору биринчи жетекчиге жалган маалымат барат. Ошо жалган менен жүрүп чыныгы реалдуу окуя эмне болуп атат коомдо билбейт. Болбосо мына кечеги шайлоодо алайлык. Сиз кантип ушул неужели ошо президентибиз, мунун экс-президентибиз ошол элде нааразычылык күчөп атканын, административ ресурс колдонуп атканын, добуштарды сатып алып атканын неужели билбейт деп ойлойсуз? Анда бул билбеген болсо, анда ошо СМБнин кызматкерлери анда эмне үчүн айлык алып отурат? Ошо милицияны тийиштүү орган бөлүмдөр эмнеге айлык алып отурат? Ошону билбеген болсо. Анда биздин мамлекеттүүлүгүбүз кандай болуп атат? Эгер биздин ошо укук органдарыбыз ошондой мыйзам бузууларын мына жапырт мыйзам бузууларды билбесе, значит бул эмненин кесепети? Ошо мен айтам, жалган. Барлык жерде жалган. Эми ошо жалган менен адамдарды акча менен сатып алып, административ ресурс колдоп эмнеге жетебиз?
бул ушу кадрдык саясаттан дагы издесек болобу? Мисалы мен дегеним суроонун негизги маңызы бул ушул сабатсыздыктан улам болуп аткан нерселерди түшүнөм да ушунун баардыгын. Эми мына өз парламентте 6-сазыптагы чакырылыштагы парламенттин билим сапатын жакшы көрдүз. Экс спикер өзүнөн баштап бир кээ макале сакөлө дегендерди көрдүз. Эми ошолор барып отурат. Өзү парламентке негизинен юристтер, экономисттер барыш керек да. Мизам тарыхчылар. Мизам иштеп чыккан орган да. Биз азыр мизам чыгаруу орган эмес, кандай бизнеске айланып калган. Бизнеске айланып калды. Мындай илимпоз адамдар, бир дагы илимпоздар, академиктер барбай калды да. Мурда мына Алтай Асылкарович Бөрөбаев, же мына Абдыхан Эркебаев, мына Мухаммеджан Мамасаев сыяктуу академиктер не болуп жүргөн да. Башка өлкөлөрдү мисалында келтириңчи, мисалы ушундай окумуштуулардын баягы чөлкөмүндө ошол мамлекеттик башкарууга аралашкан илимпоздор тууралуу айтсаңыз, мисалы сиз кайсы өлкөлөрдү тааныйсыз? Ушундай бир окумуштуулар башкарган, мамлекеттик бийликте отурган окумуштуулардан. Жок, мына өнүккөн мамлекеттерде окумуштууларга зарылчылык жок. Себеп дегенде ал жерде чыныгы профессионал саясатчылар башкарат. Алар ошо жаш кезинден саясий ишке аралашып, атайын окутулган, даярдалган. Мисалы үчүн мен ошо Бон шаарынын мэри улуттуу индус экен. Индус. Индиялык экен. Ли Хуан Юга окшоп, мисалы Кытайго, Сингапурда төрөлсө дагы. Ошо сыяктуу эми ошо жаш кезинде ошо өзүнүн жашаган чөлкөмүндөгү мына эмнени көйгөйлөрдү көтөрүп чыгып, ана муниципальный шайлоолорго катышып ошо кичкене бир округка, бир шаарчага, бөлүгүнө, районуна бир депутат болуп, анан кийин шаарга депутат болуп, анан кийин аны мэрликке коюптур да. Анан уже мерке акырынтма уже мындай саясатчы болуп калыптанып. Анан ошо адам азыр мен барганда 2018-жылда Бон шаарынын мэри улуттуу индус болгон адам болчу. Ал жерде колдон иш келсе, ал улутуга карабай немистер ошо кишини шайлаптыр. Мына Лондондун мэри дагы пакистандык өзү ататеги. Мусулман адам да. Билесиз. Ошо сыяктуу ал жерде ал эч кандай илимпоз эмес. Ал профессионал саясатчы. Бирок сабаттуу профессионал саясатчы. Ооба, эми ал жерде университетте жөн диплом бербейт да биз сыяктуу. Мен мисалы ушул сиздердин Илимдер Академиясы боюнча да суроо бергим келип турат да. Бүгүнкү күндө мына ушул көптөгөн Илимдер Академиясында көптөгөн эсир маалынан бери карай келатканда деле эмгектер жазган. Ошо бирок эмгектери теориялык нукта ошол документ бойдон эле басылып, бирок практикалык негизде өлкөнүн экономикасына дагы, айыл чарбасына дагы пайдасы тийбеген көп эмгектер жатса керек деп ойлойм да бүгүнкү күндөчү. Эми албетте бул мамлекеттин бюджетинин, мамлекеттин өзүнүн салымына жараша алар дагы жооп беришет деген ойда. Мисалы азыр сиз ушу жакынкы жылдары ушул илим менен мамлекет алып бурушуп, ушу илим тармагына көңүл бурса, биздин мамлекет кайсы бир деңгээлде мисалы өнүп кете беле деген бир көз карашты сиз дагы ушинтип ойлойсузбу? Деги эле сиздин окумуштуу көз карашыңызда биз канткен күндө илимге чоң салым кошушубуз керек. Сиздин жолуңузда баягы багыттарыңызды айтып берсеңиз, мисалы мындай кылыш керек, тигиндей кылыш керек деген сыяктуу. Менин оюмча биринчи мамлекетте саясий стабилдик орнош керек. Баягы айткандай жалгандан качышыбыз керек. Мамлекет башчысынан жөнөкөй жаранга чейин. Качып адилеттүүлүк орнош керек. Орнош керек. Ошо налогтан, таможнядан келип аткан салыктар өз убагында, өз көлөмүндө, өлчөмүндө бюджетке түшүп турса, бюджет акча болсо, биз жетекчилер дагы илимге, билимге көңүл бурса, анан бизде билимдүү балдар болсо, анан илим өнүгөт. Илим өнүксө, анан бизде өнөр жай, техника өнүгөт. Бизде да ушундай күчтүү Илимдер Академиясынын илимпоздор барбы бүгүнкү күндө Кыргызстандын өнүктүрө турган эмгектери жараткан? Сиздин оюңузча? Биздин Улуттук Илимдер Академиясында барбы ушундай бир ынтызар, ушундай бир өтө бир мамлекет үчүн пайдап келе турган эмгектер барбы? Эми мен бул пайдап келе турган бизде эмне техникада болсо, техник илимдерде болсо, алып келет киреше. Эми бир жаңы ачылыштарды кылса, эми биз гуманитар багыттарда бир киреше алып келе турган эмнебиз жок да. Биз бир
техника, технологияны биз жаратпайбыз да. Ошон үчүн мен башкалар үчүн аны айта албайм мен ачыгы. Мен айткым келген нымасы ана биз Европада же болбосо мына Казакстанда техника жана технология багытта артта калып атабыз да. Бул артта калуу жылдан жылга мындай разрыв чоңоюп барып атат да. Бул 21-кылымда техника, технологияны артта калган мамлекет башка мамлекетке көз каранды болуп каласыз. Ана азыр биз экономикалык көз карандыбыз, каалайбыз, каалабайбыз мына Кытайга, Россияга көз карандыбыз. Качан бизде техника менен технология өнүксө, анан ошо качан өнүгөт? Илимпуз адамдарыбыз өнүктүрөт да. Анан ошо жаңы ачылыш деген маларды биз өндүрүшкө киргизсек, сунуштап. Анан өндүрүштө пайдаланып, жаңы бир технологик бир продукцияны жаратсак, анан биз сыртка сата алабыз да. Биз азыр эч кайсы өзүбүз технологик жараткан жаңылыгыбызды биз башка мамлекеттердин базарга, дүйнөлүк базарга чыгарбай жатабыз да. Биз азыр сатканыбыз только сырье болуп калды. Табигый байлык, алтын, токен байлыктары. Токен байлык. Же болсо муну өзүбүз өндүргөн пахта аз эле көлөмдө, той бурчак, таласта. Просто сырье. Мына өнүккөн мамлекеттер эмне кылып атат? Алар дайыр продукцияны сатып атат. Сырттан алар только сырье сатып алат. Мына Япония только сырье сатып алат. Чыгарганы дайыр продукция. Ушул Улуттук Илимдер Академиясынын түштүк бөлүмүнөн сизди биз программага чакырып атканда сиздердин жетекчилигиңиздер ушул агайды тартсаңыздар, себеп дегенде мунун кандидаттык дагы доктордук диссертациясы мына ушул кызыктуу окуялар менен айкалышып келе жатат. Буга көпчүлүк бул сейрек кездешүүчү илимий диссертация деп айтты бизгечи. Ошондуктан эми кандай гана улут болбосун, кандай гана эл болбосун, мына ошол элдин тектүү болгону жакшы да. Бул эми биздин азыркы мына сиздин ушул күндөгү илимий аракетиңиздеги ушул лөлүлөр темасында болуп аткандан кийин Кудай буйрса докторлук диссертацияңызда ушул менен уланып, ошо жыйынтыкты алса керек деген ойду айткыбыз келет да. Ушул бүгүн ушул бир жыйынтыктоочу сөздү айтсаңыз, мына бүгүнкү күндө ушул кандай гана жаш окумуштуу, эми жаштар жөнүндө бир аз сөз кылтырып, анан өзүңүздүн кеп кеңешиңизди айтып анан кийин бүтүрсөк. Жаштар ушинтип өздөрүнүн күчү менен сизге окшоп ынтылган жаштардын саны канча, же баягы ушундай докторлук диссертацияны, докторлук наамды дагы сатып алгандар барбы бүгүнкү күндө? Же жок, бүгүнкү өсүп келаткан жаштар өзүнүн аракети, өзүнүн көз карашы күчтүү деген көз карашты айтасызбы? Сиздин пикириңиз да? Рахмат, жакшы суроо болду. Бизде мына академия наукадагы бизде мен иштеп аткан Өзбек университетинде башка дегеле башка университеттерде дагы ушул жаштарды аспирантурага орун берилет да, анан аспирантурага кирет. Анан биринчи келип аспирантурага кирип атканда жаштарыбызда өзгөчө бир сезим болот. Кеткен аспирантурага кирдим, эртең Кудай буйрса ошону 3 жылда бүтсөм кандидат наук болом деген мындай болот да. Бирок берки турмуш кыйынчылыгы өз сөзүн айтып коюп атат да. Булар аспирантурага киргенден кийин ар 6 айда бир отчет берип туруш керек. Мун үчүн изилдөө кылыш керек. Биякта айлык аз. Анан жаңы жумушка орношкондо жетекчилик аяк жумушка ар түрдүү жумуштарга жумшай берет, билесиз да. Ошентип али жаштарыбызда илим менен конкреттүү бир алектенген убакыт жок болуп атат. Ошондуктан мен жаштарга мен ушу күнгө чейин айтып келдим, дагы айтам. Азыр биз 21-кылымда жашап атабыз. Биринчи чет өлкөлүк тилди үйрөнүш керек. Керек болсо ошо англис тили, эми орус тили само собой билиш керек. Англис тили, Кытай тили, Жапон тили, немис тилин үйрөнүшүбүз керек. Менин кандидатский диссертациямдын темасы мына өзүбүздө жашап аткан лөлдөр болчу. Эми лөллөрдү бардыгы эле билет. Кызыктуу тема го, ушул боюнча айтып бериңизчи. Бул лөллөрдү бардыгы эле билет, бирок булардын тарыхын эч ким издеп көргөн эмес экен да. Ошон үчүн бул теманы тандаганымда кээ бир устаттар бул өтө оор тема, булар боюнча булактар жок, анан кыйланасын, бул орусча айтканда недиссертабельный тема, анан көрө жеңирээк оңоюраак тема алсаң бир 3 жыл 4 жыл чыгып кетесиң деп.
Бирок мен ошо аягы кече ошого турдум да, бирок көп ömrüm кетти. 7 жыл 8 жыл ömrüm кетти. Анан буларды анан бүт мына ошто мына жаңы автозал тегерегинде мына билесиз лөлү маала бар. Ошакта жашайт. Бул эми лөлөрдү мен бир эле ошол лөлөр десем, бул лөлөрдө ар түрдүү группаларга бөлүнөт экен. Булар анан группаларга бөлүп, булар бири-бири менен катташпайт экен. Bir kız alışıp kız berишпейт экен. Себеп деген бири-биринен мындай өзүнүн обособленно мындай бөлүп жашайт экен да. Бунун себеби булардын ошо келип чыгуусу менен байланыштуу экен. Булардын келип чыгуусу ошо Индияга барып такалат. Ошон үчүн Индияда булар ар түрдүү кастанын өкүлдөрү болгон экен. Ошон үчүн булар бири-бири менен эч качан мындай кыз алып кыз берип кудандачылык мындай жок экен. Анан булар мына топ-топ жашайт. Мына булар өздөрүн мугат деп айтышат. Биз алар лөлө деп коебуз. Андан сырткары экинчи бир группасы бар экен. Агача деп коет экен. Булар дисперсно мындай таркап жашайт экен да. Мына ош шаарында бири уякта, бири буякта таркап жашайт. Алардын айырмасы эмне деген суроо пайда болот. Айырмасы тиги мына лөлө маалада жашагандар. Мына сиз аркын мына жерде азыр бай эле жүрдү элесиз. Мына тилемчилик, сырык тутатат, кылат. Андан сырткары мына металлом, жүн, пластмасса, ошондой немаларды жыйнап, анан тапшырып ошонун тиричилик кылат да. Наркы экинчи группасы булар жыгачтан ар түрдүү күндө керектелүүчү буюмдарды жасашат менен алектенеткен да. Мына Оштун базарда шай төбөдөн түшкөн экен оң колго. Мында Бешик базарбы? Ош Бешик базардын жанында. Сиз көрбөгөнсүзбү? Ошол жерде бирөөсү сатат мындай жагачтан жасалган чөмүч, кашык, элек. Ошондойлорду именно мына экинчи лөлөрдүн экинчи группасы сатат. Агача дегендер, Агача дегендер. Ошондуктан булар өздөрүн тигилерден жогору алат. Себеп дегенде алар тиленчилик кылбайт да, тилемчилик. Анан үчүнчү группасы бар. Буларды мазанг деп коет экен. Булар мурунтан байыркы мезгилден орус ошо bundan 150-200 жыл мурда жазып ошо орус саякатчылары ошо көрүп жазып кеткен экен. Тарихи булактарда. Булар аттарчылык менен алектенет деп жазган. Аттарчылык эми ар түрдүү мындай ийне же дагы майда чүйдө бир немаларды шакек жасалуу. Шакек ар түрдүү ошондой майда чүйдө мен ошол менен сатып, ошол менен тиричилик кылган адамдарды мазаген деп койгон группасы бар экен. Алар дагы булар менен аралашпайт. Алар дагы мына сыяктуу мындай топ-топ болуп жашабайт. Эң көп жашаганы мыналар. Ошо мугат деп өзүн айткандар, мына лөлөлөр. Эми булардын тил маселеси келсек, эми Индиянын тили менен берки Иран тили, Афганистанда жашаган пуштулардын тили бул бир эле тил үй бүлөсүнө кирет. Индия Европа тил үй бүлөсү, анан Иран тил группасынын тил нымасы боюнча жакын экен. Булар анан Индиядан чыгып атканда бул болжол менен бир 9-10 кылымдарда алгач Пакистан, мына азыркы Афганистан, анан Иран территориясы менен жана Иран язычный элдер жашайт да, Иран түндүү элдер. Андан кийин биз Орто Азияга кирип келген, ошон үчүн буларга Иран тили, эми азыркы айткан тажик тили буларга эне тили болуп калган. Азыркы күндө ушу тажик тилинде сүйлөшөт. Ооба, үй бүлөдө өздөрүнүн эне тили тажик тилде эсептейт. Эми мен азыр докторский диссертациям Кыргызстандык өзбектер боюнча болуп атат. Докторлук Кыргызстан боюнча мана макалаларым. Бул да кызыктуу тема. Бул эч ким буга чейин эч ким тараптай изилдеген эмес. Эми өзбекстандык же Ферган өрөөнлөр, то есть өзбектер изилденген, бирок өзүбүздүн нукура кыргызстандык өзбектердин мындай этнологик, этносоциологик аспекти үйрөнүлгөн эмес. Ошону биз азыркы мезгилде жетекчим Кыргызстан Илимдер Академиясынын мүчө корреспонденти профессор Абилбек Асанкарович менен алып барып атабыз.
бул багытта мына чет өлкөдө 4-5 макала чыгардым. Өзүбүздө чыгардым. Эми ошо Кудай буйрса эми ошону аракетин кылып атабыз, ошо жыйынтыктайын деп. Кудай буйрса эми жакынкы бир мезгилдерде аны жыйынтыктап бир кылыш ниетибиз бар. Өлкөбүздө тынчтык болуп турса, мындай оорулар жок болуп, ден соолукта болуп турса, Кудай буйрса, ошондой жакшы ниеттер бар. Рахмат агай. Ушундай убактыңызды бөлүп, бизге ушундай кызыктуу маек куруп бергениңиз үчүн биз ыраазычылык билдиребиз. Албетте, бул сиздин ушул илимий жааттагы темаларыңызды, пикирлериңизди, көз караштарыңызды, мисалы, бул убакыт аралыгында айтып өтүш өтө кыйын нерсе. Буну бөлүп негизүүлөрүнө келгенде биз сизди ар дайым ушул өзүбүздүн программага чакырганга муктаж болуп калабыз да. Ал үчүн сизге ден соолук каалайбыз, үй бүлөлүк бакыт, ушу илимий ишиңизге ийгиликтерди каалайбыз. Кудай буйрса докторлук ишиңизди дагы жакшы ийгиликтүү бүтүрүп, өзүңүздүн максатыңызга жетиңиз деген тилекти билдирмекчибиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, дагы бир жолу эсиңиздерге сала кетсек, бүгүнкү биздин программанын катышуучусу Шавкат Атаханов агайыбыз келип катышып берди. Тарых илимдеринин кандидаты, жакынкы күндөрү десек болот, Кудай буйрса үмүт кылалы, доктордуктагы наамды багындырууга жетишет деген. Сизге чоң рахмат. Биз болсо мисал үчүн программасынын бул жолку чыгарылышын дагы жыйынтыктадык. Келерки жумадан жолукканча эсен аман туруңуздар.